Салам достор, бүгүн видеодо сиздерге дронду кантип башкарыш керек экендигини көрсөтүп берем. Дронду жанырасыздар, бул жагында кнопкасы бар, басып турсаңыздар жанат. Бул жагын ачасыздар, бул жагына телефон кыстарып койсоңуздар болот. Жана бул кнопкасын басып турсаңыздар жанат. Жана дагы эми пультту дронго кошуш керек болот. Мосуну өйдө ылдый кылып кылса, пульт дронго кошулат. Уже башкарса боло берет. Бул кнопкасы өйдө көтөрүлөт. Астыга кылсаңыздар астыга, оңго солго буруштун деле кереги жок. Если оңго солго бурсаңыздар, оңго мынтип айланат, мындай болуп, солго бурсаңыздар мындай болуп айланат. Ал эми бул болсо оңго солго экендигини жооп берет. Могу алдыга, могу артка, бул солго, бул оңго. Оңго, солго ушундай кылып кетет. Бул алдыга, аркага кылып, түшүндүңүздөр, Азыр видеодо көрсөтүп берем. Андан дагы видеосун көрүш үчүн мунун атайын эмесине сканер кылып аласыздар. Азыр көрсөтөйүн. Инструкциясында ушундай болгон сканер бар. Ушуну сканер кылсаңыздар, приложениясы чыгат. Ошо приложениясын көчүрөсүздөр. Көчүргөндөн кийин дрондун Wi-Fi чыгат. Дрондун Wi-Fi'га кошосуздар. Азыр мен сиздерге көрсөтүп берем. Так, мынакей, мен азыр сканер кылайын. Так. Wi-Fi'не кошобуз. Дрондун Wi-Fi чыгат. Могул жерден сиздики Android болсо Android'ти, App Store болсо App Store'ду басасыз. Меники App Store. App Store'ду басабыз. Ушуну алабыз. Мынакей. Азыр буну скачать кылдык. Эми бул мынакей, азыр Wi-Fi'га киребиз. Wi-Fi'ден биринчи жандырып алабыз. Өчүп калыптыр. Эми Wi-Fi'ни табабыз. Бул жактан бир эки размер кичине чоңойсо болот, эгерде мындай билинген болсо. Мынакей, Wi-Fi жок, бир пароль чыкты, эме чыкты, Wi-Fi чыкты. Ошого кошобуз. Андан кийин приложенияга киребиз. Мынакей, уже кошулду. Ушундай кылып эле кошобуздар, туугандар. Анан жаңы башкарып жаткан болсоңуздар, мүмкүн болсо ээн талаага, тосук жок жерлерди башкарыңыздар. Анан тосук жерлерге чыгып алып, анан башкара албай кыйналып калышыңыздар мүмкүн. Андыктан ээн талаага чыгып башкарыңыздар, туугандар.